Ассалому алейкум, ардактуу «Ош Кабар» каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 16-январы, биз Караван жергесиндебиз, тактап айтканда, Караван жылкы базарында турабыз. Бүгүнкү баалар кандай болот, биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Чыгарылышыбызды баштаганда эле ушул ат менен баштайбыз. Көрүңүздөр, жоон жолпусунан келген, бою бийик, жазга жаңасы экен. Баасы канча мунун? 230. Базар баа берип атабы? Канчаны көрдү эми, сыр болбосо? Көңүлгө туура келбей атабы? Бою канча чыгат? 75 уровеньге алгандабы? Жүгүрүштөрү кандай, ден соолугу? Жакшы. Соруларын дагы көрсөтүп кетсем, ушундай ат издегендер 0774 менен 10 10 97 номери менен байланышсаңыздар болот. Бул четте турган ак жал аттан баштайбыз дагы. Канча жаш экен? 7. Баасын канча деп атасыз? 7 жаш. 180 000 кеми бар. Улагы, иши кандай эми бул аттын? Таамайбы, жакшы кирип чыгат. Базар баа берип атабы? Базар али бере элек. Бере элекпи? Ээси 180 000 деди. Бою канча чыгып калат? 1.58 уровеньге алып өлчөгөндө 1.58 чыгат экен. Ушундай ат издегендер, улакка үйүрдө жүргөн эмеспи? Караңгы. Ээсинин номерин калтырып өтөмүн. 707 менен 10 16 10 16 22 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. 7 жаштагы ат экен. Мына ак боз ат издегендерге бул ак боз атты дагы тартып көрсөтүп коелу. Канча жаш бул ак боз ат? 8 жаш. Улагы, иши кандай? Иштеткен эмес. Иштетилген эмес. Чабылып жүрөт улакка. Баасын канча дейсиз? 250 000. Баасыны 250 000 сом деди. Чакан экен, а 1.55тин айланасы бою. Чыгып кала 1.60. 1.60 чыгат экен бою. Номерин калтырып өтөм ээсинин. Номер Москвадан келди. 779 менен 15 12 35. 15 12 35 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Кара полторашка сатылыптыр, 60 000 сомго сатылыптыр. Жазга кунан, жазга 2 жаш болот экен. 2 жашар эркек төө кириптир базарга, баасыны 100 000 сом деп турушат. Ошко бар. Төө издегендерге, төө сурагандарга, тартып кой деп комментарий жазгандарга мына Караван базарына бүгүн кириптир. Жоош эле бул? Жакпаган адамгабы? Телефон номерин да калтырып өтөм. 0222 0222 22 22 99 99 96 96 номери менен байланышсаңыздар болот. Баасы 100 000 сом деп айтылды. Ошко бар. 2 жаштагы эркек төө. Бул жерде дагы бир ат турат. Жоон жолпусунан келген бийик ат. Жашыны билебиз, көкүрөктөрү дагы жакшы экен. Жаш кандай? Үчтө. 3 жаш. Баасы кандай экен баасы? Баасы 250 000 сом. Бою канча чыгат? 1.70ке барабы? Барып калабы? Бою 1.70ке барып калат экен. Мынакей чоң ат издегендерге чоңдорун аралап тартып жүрөбүз базарды. Ээсинин байланышын, телефон номерин айтып өтсөк. 0772 менен 81 30 14 номерине байланышсаңыздар болот. Кара кашкасын издегендерге мына бийик кара кашка экен. Жаш бала минип жүрөт, бою да бийик. Болгону 2 жаштагы кунан экен. Азыркы айтып өткөн номер менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Мунун бою точно 1,70 чыгат окшойт. Экөө бир адамдын аты. Азыр быштыны көрсөтүп кеттим сиздерге. Ошол быштынын ээси менен байланыша бересиздер. Кара кашканы да калам десеңиздер, баасы 200 миң сом деп айтылды мунун. Бул өзү эле турган тууралуу, ат тууралуу маалымат беребиз. Жашы кандай мунун? 9 жашар. 9 жашар. Карабайырбы? Карабайыр. Жоош окшойт а өзү турганына караганда. Эмнеси бар эми, улагы иши? Бар жогу бар. Универсал атпы? Баасы кандай онда, баасы? 130 миң сом камы бар. 130 кеми бар. 130 миң сом кеми бар экен. Жакын жери деди. Телефон номерин калтырып өтөм ээсинин. 0222 менен. 0222 менен 122 122 758 номери менен байланышсаңыз болот. Бардыгына аттын ишине, жүгүрүшүнө жооп деп жатат ээси. Будан. Өспүрүмдөрдү сурагандарга полторашкалар турат бул жерде. Породасы точно маалымат жок бирок, а? Билбейм породасы. Баалары канча миңден? 130 миңге бербей атам көрүп. Жуунабы? Жууна 130 миң сомго берилбептир. Эгес Карабайыр эле деп атат да, бирок көп ишенбейм. А ушундай өспүрүмдөрдү издегендерге ошондо 130 болгондо 65 миң сомдон туура келип калат экен да. Ошондойдон берилбептир. Издегендерге ээсинин номерин калтырып өтөм. 70 миң. 0770 менен 65 65 05 05 06 номери менен байланышсаңыздар болот. Мына экинчисин дагы көрсөтүп кетсек. Жамбаштарын дагы кошуп. Бар. Булар жууна алып байланыптыр. Тору быйылкы кулун экен. Ошондо экөөбү жууна 114 миң сомго алыныптыр. Мындай көк тай издегендерге эркекпи? Ургач, ургач. Ургачыбы? Ургачы. Жазга экен. Жазга кунан байтал экен. Баасы канча деп атасың мунун? Баасын 65 кам бар. 65. Ургач байталдарды издегендерге чоң бээнин балдары экен. Кол бала эле бээнин балдарыбы? Кол бала. Алдык, тааныштардан алдык да, акелерден. Көрүп жүргөн адамдардан сатылат. Турасын айтып саткан жакшы да. Сатылат. Алып сатабыз деп мына ээси туура эле өзүнүн сөзүн айтты. Эми байланыштын телефон номерин айтып өтөйүн. 22 менен. 0222 менен 18 18 88 93. 88 93 номерине кайрылсаңыздар болот. Буларды сиздерге көрсөтүп өттүк экөөнү. Мына эки байтал, ургач байталдар сатылды. 88 миң сомго жууна сатылды. Бири кара, ушул экөө жууна 88 миң сомго кетти ошондо. Бээ сурагандарга боозбу бу? Бооз бе. Канча деп атасыңар эми бу? Канчаны тууган бе? 4. Төрттү? Төрттү тууган экен. 80 миң сом деди бул бээнин баасына. Бээлерди көбүрөөк тартып жатасыздар. Бээлер өзү базарга аз кирип атат. Ошондой болсо да биз аралатып тартып жүрөбүз. Сиздер айтканны издеп. Телефон номерин дагы калтырып өтөбүз. Номер канча? 0708 10 40 29. 29 номери менен байланышыңыздар. Боз бээ издегендер. Кара тай сурагандарга. Мына кара тайдын кашкасы турат эснеп бул жерде. Баасы канча бу тайдын? 65 миң сом. 65 миң сом. Кеми барбы? Жакшы элеби? Кеми? Тизеден экен кеми. Мына сүйлөшө бересиздер. Ээсинин номерин калтырып өтөмүн. 76 менен. 0776 менен 23 92 23. 23 92 23 номери менен байланышсаңыздар болот. Кара тай издегендер. Бул аттын 90 миң сом кеми бар деди. Жашы кандай? Кунан 2 жаштабы ошондо? Жашы кунан экен. 100 000 сомго чейинки аттарды тарт дегендерге мына 90 000 сом кеми бар деди. Эми ээсинин номерин калтырып өтөмүн. Мынакей, көрүңүздөр, колго жоош экен, мындай өзү эле турат. Телефон номерин айтып өтөйүн ээсинин. 22 менен. 0222 менен. 25. 25. 07 07. 07 07 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. Канчага? 75кеби? 75 000 сомго берилбептир бул кунан. Тор ат тууралуу маалымат алабыз эми. Жашы кандай мунун? 5 жашар. Иши, улагы, эмнеси бар мунун? Ишке кошулганбы же кошулган? Ишке кошулган. Ишке кошулган эмес. Чакан ат экен, мындай көкүрөктүү. Ден соолугу кандай? Ден соолугу жакшы, жебич. Пулучу, пулу, баасы? 120 кем бар. Баасы 120 000 сом кеми бар деди бул аттын. Көрүңүздөр, жаккан болсо ээси менен байланышасыздар. Жакшы чыгыштары кандай, топко кирип чыгышы? Жакшы, ортодо. Орто, өзүнө жараша. Өзүгө жараша. Өзүнө жараша улагы бар деди аттын. 120 000 сом кеми бар деп айтылды. Ээси менен байланышасыздар. 0775. 775 менен 30. 50 55. 50 55 номерине кайрылыңыздар. Эми мына жерде дагы бир ат турат. Бою бийик. Бою канча? Боюн өлчөп көрбөдүк. Жүгүрүштөрү кандай экен, жүгүрүшү? Чуркайт, катуу чуркайт. Катуу чуркайбы? Киргенден чыккандан жайды. Кирип чыгышы гарантия, салып көрүп ала берет. Көрүп ала берет машина. Баасы канча, баасы? Баасыны 200 эле кам бар деп. 200 000 сом кеми бар. Жашы ошондо? Эки асы. Эки асый. Үч асый болобу жазга, 7 жаш? Кандай болот, ооба. Телефон номерин калтырып өтөмүн ээсинин. 77 менен. 0777 менен. 39. 39. 09. 09. 01. 01 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Кечээ гана булакка чабылды. Каерде чабылды? Өзүбүздө. Айылда булакка чабылды дейт. Төбөлөс айыл өкмөтүндө чабылыптыр улакка. Мына ушул улактын атын алып калыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кара ат издегендерге бул кара ат тууралуу маалымат алабыз. Жашын кандай дедиңиз мунун? Жазга 4. Жазга 4. Азыр быштыбы ошондо? Жүгүрүштөрү кандай? Канча деп атасыз? 150 кеми болобу? Кеми болот экен. Ден соолугучу, жеп ичиштери? Улактарга салынганбы, салбадыңызбы? Салынган. Теке улактарга салынып жүрөт. Баасы 150 000 сом деп айтылды. Ээси менен байланышасыздар. Телефон номерин айтып өтсөк. 74 менен. 0774 менен. 27. 27. 8. 38. 57. 57 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Кичине башта от алып сат сен. Ана. Канча жашар бу? Жазга 3. Жазга 3. 78 туура сатылды. 8 миң сом. 78 000 сомго сатылыптыр мына базарда. Бул тай 61 000 сомго алынды мына. Байлашып жатат учурда. А бул кара тай болсо 80 000ге алыныптыр. Бул кунан болсо 65 000 сомго берилбептир. Токулуу кунан экен. Ээсинин номерин дагы айтып өтөйүн. Кызыккандар болсо чалыңыздар. 0222 26 98. 26 98 98 номерине байланышсаңыздар болот. Колго жоош экен. Мына базардын ортосунда, аттардын ортосунда жүргөн ат тууралуу дагы маалымат алабыз. Көрүңүздөр, айкашка экен. Баасын канча деп атасыз мунун? 180. Жашычы? 3 асый, жашы 3 асый, 7 жаштагы ат. 180 000 сом деди баасына. Улакка киргени байкалып көрүнүп турса керек. Аттардан өткөндөрү жакшы экен. Ээсинин номерин азыр айтып өтөмүн келсе. Эми ээсинин номерин айтып өтсөк айкашканын. 0999 менен 52 10 31 номери менен байланыссаңыздар болот. Жакшы кирип чыгабы топко? Кирип чыгышы законный деди. Эркек тай экен, баасы 60 миң сом деди каратайдын. Каратай жаккан болсо, ээси менен байланышасыздар, номерин айтып өтөйүн. Телефон номериңизди айтың эле. 73. 0773 менен 43. 43. 90. 90. 50. 50 номери менен байланышсаңыздар болот. А бул тай, өспүрүм тай тууралуу дагы маалымат алабыз. Кулун экен. Эркекпи? Эркек. Баасы канча мунун эми? 35. 35. Канчага берилбеди? Ол сурай бересиздер. Мына тойлорго издегендерге саз экен. Тойго жетелеп барчу тай. Баасы 35 миң сом, кеми бар деди. Ээсинин номерин калтырып өтөмүн. 73 менен. 0773 менен. 93. 93. 05 06. 05 06 номери менен байланышсаңыздар болот. Бул тайларды тууралуу дагы маалымат алабыз, бул кулундар тууралуу. Уктатпа, аке, уктатпа. Эркекпи булар? Эркек. Канчадан деп атасың сен булардын бааларын? 35тен. Баа бердиби базар? Канчадан бербедиңиз? 30дан берди. 30дан берилбедиби? Ээсинин номерин айтып өтсөк. 778. 78 менен. 72. 72. 04 04 номери менен байланышсаңыздар болот. Ушундай өспүрүм кулундарды издегендер. Бул чоңураак тайлар экен. Булар тууралуу да маалымат алсак. Канча баасы? 50 миң кеми бар. Жашычы? Жашы былтыргы да. Былтыргы 1 жашарбы? 1 жашар бол. 1 жашар боло элек. Телефон номерин айтып өтсөк. 502 менен. 502 менен. 91. 91. 49 41. 49 41 номерине байланышасыз. Бул Бишкек породасында тай экен. Мунун баасы канча Бишкектин? 70 миң. Жашына жете элекпи, жеткенби? Кандай жашына? 1 жашарбы же кулунбу? 6 айлык. 6 айлык кулун экен. Ээсинин номерин айтып өтөм эми 6 айлык кулун издегендерге. Бишкек породасында. 0773 менен 66 81 10 номери менен байланышыңыз. Бишкек кулундун артынан дагы көрсөтүп өтөм. Бул жерде кара минилип турган тай турат. Минилип үйрөтүлгөн тай экен. Баасы канча мунун? 50 миң. 50 миң сом деди, мындай даяр экен. Канчага берилбеди эми, ушул сыр болбосо? Базар баа бердиби? Базар баа бере элекпи? Качан үйрөтүлгөн? 2 айча болду. 2 айча? 2 айча болуп туруп минилип үйрөтүлгөнүнө. Ээсинин номерин калтырып өтсөк. 71 менен. 0771 менен 03. 84 91. 84 91 номери менен байланышасыздар. Даяр минилип үйрөтүлгөн. Бул тай тууралуу да маалымат алабыз. Башыны тик көтөргөн тай турат. Эркек тайбы? Ооба, эркек. Баасы канча мунун эми? 50 миң деп атабыз. 50 миң. Породасычы? Смешанный болуш керек. Кыргыз менен орус менен аралашмай. Аралашмабы? Ээсинин номерин айтып өтсөк. 73 менен. 0773 менен 17 07 17 07 96 номерине кайрыласыздар. 44 миңге берилбедиби? 44 миң сомго берилбептир, эскерте кетебиз. 50 миңдин тегерегиндеги тай издегендерге. Эми бул кулундар тууралуу да маалымат алсак, эркек кулундар булгачыбы? Карабайыр эле ошол жердин местный, местный Карабайыр эле кулундар экен. Баалары канчадан болду булардын? Алар 40 деп атабыз. Канча? 40. Канчадан берилбеди эми келген баасы? 30 миңден. 30 миң сомдон берилбептир. Ээсинин номерин калтырып өтсөк. Баягы номер. Азыркы номерби? Азыркы айтылган номер менен байланыша бересиздер. Бир адамдык экен ошондо. Урматтуу көрүүчүлөр, биз ушуну менен бүгүнкү Караван мал базарында, жылкы базарда чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Комментарий калтырыңыздар. Сиздер жазган комментарийге карап биз тартышка аракет кылабыз. Бул ак жал ат дагы сатылып кетиптир. 137 миң сомго сатылыптыр. Ушул ат менен бүгүнкү чыгарылышыбызды, жылкы базарда чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Лайк басып, Ош Кабардын видеолорун лайк басып, бөлүшүп коюңуздар.